Бүгүнкү биздин окуянын каарманы кыялдангандан коркпогон жана кыялына ишенген, эртеби кечпи реалдуу турмушта кыялынын орундаларын жүрөгү менен сезген афганистандык Муртаз Ахмадди. Баарыбыз билсек керек, Афганистанды бай өлкө деп айтуу кыйын. Балким кээ бир үй бүлөлөрдө үйүндө нандын болгону бир чоң бакыт. Бирок ушундай болуп калды, Муртаздын үй бүлөсү дагы ушундай жашоо эле. Бул нерсе Муртазга эч тоскоол болгон жок. Баскандан баштап эле футболго болгон сүйүүсү, кызыгуусу күчөп, чаң аралаш ойноп баштайт. Ар бир баланын кумири же фанаты болгон сыяктуу Муртаздын кумири 6 жолку алтын топтун жеңүүчүсү Лео Месси. Муртаздын айланасында цивилизация өркүндөбөсө дагы, анын футболго болгон кызыгуусун токтото алган жок. Баарынан чоң каалоосу өзүнүн кумири Лео Мессиникиндей футболка эле. Муртаз менден көп жолу сатып берүүсүн суранды. Менде каражатым жетишпегендиктен алып бере алган жокмун, дейт Муртаздын атасы. Балким 6 жашар баланын оюн биз түшүнбөстүрбүз. Алардын өзүнчө кыял жашоосу бардай. Эскилиги жеткен өтүк профессионалдуу футболисттердей. Таштандыдан алынган бул баштык Аргентина курама командасыныкындай. Деги койчу, эки өсүп турган бак дарбазанын ролун аткарат эле. Албетте, атасы үчүн деле оор болду баласынын каалоосун аткара албай калганы. Эсимде, бир күнү соода борборунан көк туз аралашкан баштык көрдүм. Аргентина курама командасынын кийимине окшош экен. Аны балама чактап байлап, кумиринин атын жазып, легендарлуу 10 номерин тартып бердим. Баламдын кубанычында чек жок эле. 15 жаштагы Муртаздын агасы сүрөт менен интернеттен бөлүшөт. Таштанды баштыкта атактуунун аты, баланын кубанычын чагылдырган сүрөт интернетте атактуулук алып, өзү Лео Мессиге жетет. Бул сүрөттү көргөн Месси четте карап турган жок. Башкалар бул буюмдарга көптөгөн суммадагы акчага ала турган эле. Бирок Лео Муртаздын футболго болгон сүйүүсүн сыйлап, белек катары баланын кыялын орундатат. Футболка, кийим жана топ белек кылат. Бирок балада дагы кыял пайда болот. Өзү Лео Мессиге ыраачылыгын билдирип, рахмат айтуу эле. Муртаздын ата-энеси бул жөнүндө ойлонуп дагы көргөн эмес. Биринчиден, алардын арасы 7000 чакырым болсо, экинчиден, Муртаз кайда, Лео Месси кайда? Муртаздын бул каалоосу дагы орундалат. Катар мамлекети жана ЮНИЦЕФ жардамга келип, кыялдар орундаларын далилдешти. Муртаз жана Месси Доха шаарында жолугушту. Андан кызы Мессинин менеджери Муртаздын ата-энесине, эгер Муртаз жакшы машыга турган болсо, 15 жашында Европага келип ойной турган оюн билдирди. Лео Месси болсо Муртаздын футболдук карьерасында жардам берерин жана колдоорун убада кылган. Эгер сиздерге биздин роликтерин жаккан болсо, сиздер бизди YouTube тиркемесинен издөө бөлүмүнүн таасир медиа деп жазсаңыз, биздин каналга туш болосуз. Биздин каналдан сиз профессионалдык деңгээлде жасалган табышмактуу тагдырдын окуяларын баяндап беребиз. Анан дагы биздин каналга катталууну унутпаңыз. Саламатта калыңыз.